Өзгөрсө болот, чын айтам. Мен өзгөргөн көп адамдарды көрдүм. Жан дүйнөсү иманга сугарылгандачы адамдар такыр өзгөрөт экен. Адамдын жан дүйнөсү дайыма иманга муктаж да туурабы? Ошо иманды качан сен ушу чыныгы бул иман менин жолум, ислам менин жолум, куткаруучу жол, мен бейишке кирем деген адам өзгөрөт экен. Сен деп эткенде сиз деп сүйлөшүп атканын көрүп атам. Көчөнү чоң буштун болгондун бүгүн кечирип койчу дегенин угуп атам. Көчөнү алдамчы эле бүгүн чындык үчүн жан берип аткандарды көрүп атам. Чындык үчүн жан берет. Кечирип койчу, мен калп айтайын, бирок могу чындык мом дейт. Жаман көрсөң жаман көр. Көчөгүнү субхану ушундай бир аялдардын юбкасын бирөөнү да кое бербеген эмелерчи, бүгүн намакырам, ey Алла кечир деп мурунку нерсе бар, ыйлап аткандарын көрүп атам. Эмне үчүн көрсө өзгөрсө болот экен. Иман өзгөртөт экен деп көрсөчү. Иманга сугарылсаң, анда өзгөрсө болот. Эгер иманга мээнет болбосо, имандын аракети болбосо, анда баягы эле боюнча тас кейпиң калат. Менин бир дос балам бар. Аракты аябай көп ичти, аябай көп ичет. Иччи, иммун. Анан экөөбүз сүйлөшүп калып, анан сен ушундай мени күнөөлөй берет десе, илгери айтып койт белең мага дин бар депчи. Анан айтсаң да укчу эмес да. Анан бир кандай эбептен себеп ушундай го, мисалы аялдарыбыз деле ушундай го, бул болбойт деп атсаң, анан бир жака чыгып келе, бул болбойт турбайбы деп келет го. Сен 20 жыл айткансың да болбосочу. Ошондой эле дос балдар да ошондой болот да. Анан айта бересиң, укпайт. Анан бирөөдөн угуп келип, sen баягы айтып койсоң, мен мурун эле оңолмок экем дейт да. Анан ошол айтат, Эрмек дейт, мен мындай эметкем дейт, иман келгенден кийин, эми абай эле, кайра баягыдай болуп кетпеди деп атам да. Деп атсам, Эрмек билип атам дейт, мен эмем дейт, тас кейпим дейт, мурунку кейпимчи дейт. Тет жерде илим турат дейт да. Чапчак боюнча турат дейт. Коркуп атам ошону кийип алгандан дейт да. Көрсө ар бирибиздин мурунку тас кейпибизчи, мурунку тиги мурунда болгон нерсебиз. Ошол турат, ошо жерде илинимчи. Ошону абайлаш керек, ошону кайра кийип калбайлы. Кудай иманды бизге хадия кылып, белек кылып бергенден кийин алып албайлы. Башка белекти жоготуп албайлы. Иман чок сыяктуу. Аны кандай кармасаң, ошол замат күйгүзөт. Иман чок сыяктуу эле, оор. Карасаң субхан сакал коюш керек экен, карасаң 5 ман намаз окуш керек экен, орозо тутуш керек экен, даарат алыш керек экен. Гусулду алыш керек турбайбы көрсө? Гусул алыш керек экен дейт да, көрөчү. Тырмак койбош керек экен, жоолук салыныш керек экен, карасаң, кирпик койбош керек экен, күйөөсүнө итаат кылыш керек экен, аялын сыйлаш керек экен. Орда. Анан ушуну ментип колдон бир колду жоготуп түшүрүп албаганга аракет кылыш керек да. Түшүрүп албаганга аракет. Мында. Анан бир муздайт иншалла. Анан кармаш оңой болуп калат, машалла. Анан ошону жүрөккө жакыныраак алсак, ошо жүрөккө канчалык жакындаган сайын ысыйт. Кадимгидей ал өзүнүн жыты бар, даамы бар имандынчы. Ал бактылуулук алып келет. Бактылуулук алып келет, точный бактылуулук алып келет иманы. Имансыз жашоо бактысыздык. Ысык жүрөккө бекемире кармап алалы иншалла. Субханак ва хамдик, ашхаду анта астагфирука ва атубу илейк.